Оштубунун эфиринде интернет булактарынан алынган сайткалар топтомун баштайбыз. Студияда Абдумалик Базарбаев, кутмандуу кечиңиздер менен. Бишкекте 6 жаштагы бала көп кабаттуу үйдүн терезесинен кулап кетип, бактыга жараша аман калды. Бул тууралуу Короче Telegram каналы жазып чыкты. Маалыматка ылайык, окуя Токтоол көчөсүндө жайгашкан көп кабаттуу үйлөрдүн биринде болгон. Бала ооруканага жеткирилген. Баланын апасы анын уулу агасы менен чогуу калтырып кеткен. Уулу агасы баланы сыртынан бекитип, сыртка чыгып кеткен деп жазылат маалыматта. Милиция азырынча маалымат бере элек. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы Сыгата районундагы кан-цемент заводту ишканасынын аймагында өлүм катталбаганын, окуя башка жерде болгонун тактады. Эске сала кетсек, эртең менен аталган жердеги ишканада 51 жаштагы киши чайыр эритүүчү челекке түшүп кетип көз жумганы тууралуу маалымат тараган. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кырсык ошол эле Сыгата районундагы кан-асфальт бетон заводунда болгонун тактады. Эркек киши 15 куб метр бетон турган челекке түшүп кеткен. Куткаруучулар эркек кишинин сөөгүн алып чыгып, милиция кызматкерлерине өткөрүп бергени айтылды. Кече 1 апрелде Баткенде күйүүчү майлоочу май аткезчилигине бөгөт коюлду. Чегара кызматынын жаңы жер аскер кызматкерлеринин жардамы менен биргеликте Баткен облусунун Лейлек районунда май коюучу жайлардын биринин кампасына берилген санкциянын негизинде тинтүү жүргүзүлдү. Кампанын аймагына жүргүзүлгөн тинтүүнүн учурунда коңшу өлкөнүн жасалма мамлекеттик номерлүү жеңил ууна табылып, анын салонунан 650 литр солярка табылып алынды. Учурда УКМК тарабынан ишти жагдайларын жана бул ишке катышкан адамдарды аныктоо боюнча тергөө ыкчам иш-чаралар улантылууда. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери жасалма акча алып жүргөн жаранды кармашты. Сотко чейинки өндүрүштүн жүрүшүндө жана ыкчам маалыматтардын негизинде Карасуу районунун Фуркат айылында Үзгөн районунун Старая Покровка айылынын 34 жаштагы жашоочусу 2000 акш долларын бирөөгө берип жаткан жеринен кармалган. Кармалган учурда 20 даана 100 акш долларга окшогон акча каражаты табылып алынган. Алынган акча каражатына тиешелүү экспертиза дайындалып, экспертизанын корутундусуна ылайык 20 дана 100 акш долларын түстүү лазердик принтердин жардамында чыгарылгандыгы аныкталган. Шектүү убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Токтогул суу сактагычында көл жээгине чыгып калган адам сөөктөрү чогултулуп көмүлдү. Маркумдардын сөөктөрүн жыйноого райондогу мекеме ишканалардын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлдөрү, айыл өкмөт кызматкерлери жана жергиликтүү тургундар тартылып, жалпы 23 мүшөк сөөк жыйналды деп билдирет аймактык кабарчы. Токтогул районунун акиминин биринчи орун басары Нурболот Кожобергеновдун айтымында суу алдында жалпы 24 айыл конуштар калган. Кезегинде жер которууга мажбур болгон жашоочулар айылдагы мүрзөдөн жакындарынын сөөктөрүн кошо көчүрүп кетишкен. Бирок мурунку бейиттердеги ата-бабалардын сөөктөрү калган. Суу алдында канча мүрзө калганы боюнча так маалымат жок. Ушул көлдүн азы жээги көрүнүп калбадыбы тигине? Ылдый кетип калды. Ошон дайра, нарын дайразакчы ошону жээктеп Ош Бишкек жолу жүрчү да. Жана чоң машинелердин бардыгы ошо Бишкектен, Фрунзеден келгендер Ошко Жалал Абадка ушул жол менен кеткен. Ушул тети көпүрдөн өтүп анан тигинин аркы өзгө деген анан кетип өтүп өтүп турбайт экен. Азыр жол кетип өтүп нар жагында, анан илгери бер жагында эле болгон. Ошол жерде Үч Терек деген айыл болгон. Эски атам заманда район болгон ал. А Токтоол району эскиси. Анан Тунчуктун ар жагында мына көлдүн бүтө өрчөнүндө болгон. Жума күнгө алынган интернет желесиндеги маалыматтардын топтомун жыйынтыктайбыз. Эске салсак, жогорудагы айтылган маалыматтар Оштовнун көз карашын толук чагылдырбайт. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, амандыкта жүз көрүшөлү.